Президент Садыр Жапаров бүгін 30 сентябрда адвокаттардың екінші съезіне қатысты. Ташкент шаарында қырғыз киносының күні өтіп жатады. Ашықша жарықтандыруға тыю салынды. Бұл электр энергиясын үнемдеу мақсатын көздейді. Баткендік спортшы Алым Рахимов пауэрлифтинг бойынша Румынияда өткен мелдеште 3-ші орынды қамсыз қылды. Сіздер бүгінгі күнге алынған хабарлар топтамының қысқаша мазмұны менен таныштыңыздар, эми кенен таныштыруну баштайбыз. Саламатсыздар ба? Алғач расмий хабарлардан. Сот, укук коргоо жана көзөмөл органдарындагы коррупция мамлекетибиздин социалдык, экономикалык өнүгүүсүн солгондатуунун жана коомдогу социалдык чыңалуунун булагы деп белгиледи президент Садыр Жапаров бүгүн 30 сентябрда адвокаттардын экинчи съезинде сүйлөгөн сөзүндө. Мамлекет башчысы акыркы жылдары алгачкы териштирүүнүн жана тергөөнүн компетенттүүлүгүнүн деңгээли кылмыш иштерин иликтөө сапаты кескин төмөндөп баратканын белгиледи. Мындан тышкары укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин, адвокаттардын жана судьялардын кесиптик компетенттүүлүгүнүн деңгээли коом тарабынан сынга алынып келет. Садыр Жапаровдун айтымында тергөө органдарынын президент Садыр Жапаровдун айтымында тергөө органдарынын далилдердин бурмалоого көбүнчө көз жумуп койгон мамлекеттик айыптоо жана соттордун адилеттигин орнотуучу орган эмес, чындыгында жазалоочу органга айланууда. Президент белгилегендей, мындай терс көрүнүштөрдү укук коргоо органдарынын мыйзамсыз аракеттерине, соттордун адилетсиз чечимдерине, алардын жазасыз калышына туш болгон карапайым жарандар, коомдук саясий ишмерлер, бизнесмендер өзүнүн жоон териси менен сезип жатышат. Бул биринчи кезекте жарандардын жана юридикалык чактардын менчик укуктарын чечүү маселелерине тиешелүү. Укук коргоо органдарынын жана соттор көбүнчө жарандардын жана юридикалык чактардын, анын ичинде чет өлкөлүк инвесторлордун мүлкүн рейдерлик жол менен басып алуунун куралы болуп калышат. Ал кылмыштарды иликтөөдө жана кылмыш жана башка иштерди сотто кароодо мыйзамдуулук деңгээлинин төмөндөшүнүн терс тенденциясы укук коргоо органдарынын жана биринчи кезекте тергөө органдарынын ишине прокурордук көзөмөлдү күчөтүү зарылчылыгын көрсөтүп турганына көңүл бурду. Прокурордук көзөмөл кылмыштардан зыян тарткан жарандардын жана ошондой эле мыйзамды бузгандардын да укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоонун маанилүү кепилдиги болуп калууга тийиш. Кыргызстандын кинорежиссерлору Ташкенттеги Жибек жолунун бермети эл аралык кинофестивалына катышып жатат. Кинофестивалдын алкагында Кыргызстандын кино күндөрү, ошондой эле жаш кинорежиссерлор үчүн 5 күндөгү кино сынагы өтүүдө. Фестивалда дүйнөлүк кинонун өнүгүшүнө кошкон зор салымы үчүн 5 дүйнөлүк кинонун көрүнүктүү ишмери атайын сыйлыктарга ээ болду. Алардын катарында кыргызстандык Айтурган Темирова да бар. Белгиле кетсек, бул иш-чарага Азербайджан, Армения, Беларусь, Болгария, Германия, Индия, Иран, Испания, Казахстан, Кения, Кыргызстан, Марокко, Мексика, Россия, Таджикистан, Украина, Филиппин, Франция, Швейцария, Эстония, Түштүк Корея жана Япониядан катышуучулар келишкен. Ошондой эле Ташкентте кыргыз киносунун күнү болду. Ачылышы 19 сентябрда Өзбек мамлекеттик музыкалык театрында өттү. Иш-чарага Кыргызстандын Өзбекстандагы элчиси Ибрагим Жунусов жана бир катар эл артисттер, режиссерлор катышты. Артын Сүйүндуковтун Шамбала кинотасмасы көрсөтүлдү. Мындан сырткары бир катар кыргыз кинолору коюлат. Кошумчалай кетсек, Жибек жолунун бермети эл аралык кинофестивалы 28 сентябрдан 3 октябрга чейин Тынчтык, Агартуу жана Прогресс үчүн уран астында Өзбекстандын бир нече шаарларында өтөт. Баткен шаарында аскер прокуратурасынын имаратынын курулушу башталды. Курулуш иштери 20 сентябрда башталып, ушул жылдын соңуна бүткөрүү пландалган. Жалпы сметалык баасы 31 миллион сомду түзүп, заманбап үлгүдө болот. Капсула салуу аземине президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Маруфхан Тулаев жана күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү катышты. Жаңы имараттын салынышы менен кандай мүмкүнчүлүк болору тууралуу кийинки материалда. Аскер прокуратурасынын кызматкерлери үчүн Баткен шаарында 14 бөлмөлүү имарат жана 8 бөлмөлүү кызматтык үй салынып жатат. Пайдалана капсула салынып, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү баштаган тиешелүү кызматкерлер катышты. Мындай имараттын курулушу маанилүү экенин айткан президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн биринчи орун басары Маруфхан Тулаев керектүү шарттардын түзүлүүсү менен ишти алдыга жылдырууга мүмкүн экенин кошумчалады. Кызматкерлерден бирдемени талап кылыш үчүн толук кандуу шарт түзүп бериш керек да, ушундан кийин анан талап кылса болот да, жакшы. Да, бизден азыр ыйгарым укуктуу өкүл бүгүн
өкмөт башчы да ушул боюнча Баткен облусун өнүктүрүү боюнча программаны да заседание болот да ошого катышып атат. Мен да катыштым эле барып анан толук ушул жөнүндө маалыматты ал кишиге жеткиребиз. Анан биз тараптан дагы керектүү мындай жардам боло турган болсо сөзсүз түрдө кол кабыш кылабыз. Бул биз буга чейин дагы жардам берип келгенбиз, бере беребиз. Баткендин өнүгүшүнүн биринчи жолу менен. Облус боюнча аскер прокуратурасынын имараты буга чейин Кадамжай районунда гана болгон. Чек аралаш аймактагы айылдарда чыр чатак чыккан учурларда аскер прокуратурасынын ишмердүүлүгү үчүн жолдун алыстыгы тоскоолдук жаратып келген. Эми бул маселе чечилип отурат. Бизде Кадамжайда болчу, Кадамжайдан берди чыр чатактар чыкканда аскер прокурордун катышуусу обязательно керек болуп атат да бирденчи. Анан ал аяктан алыстан келгинче уже переговорлор да бүтүп калып атат, бар жок бүтүп калып атат. Бул имарат бүтүп калса, Кадамжай прокуратурасы бул жака которулат толугу менен. Бүт состав, бүт коллектив полностью келет да бул жака. Курулуш үчүн тендер жарыяланып, Араван Ремстрой жоопкерчилиги чектелген коому утуп алган. Иш ыргагы кызуу жүрүп, ондон ашуун жумушчу тартылган. Бүгүнге биз Араван Ремстрой Биз бул ишти 25 миллион сомго алганбыз. Бүгүнкү күндө пайдаланып куруу ишке ашып жатат. 3 айдын ичинде бүткөрүүнү пландап жатабыз. Сапатын прокуратуранын кызматкерлеринен, облустук капиталдык курулуш башкармалыгынан, ЭКТФ инспекциясынын кызматкерлеринен комиссия түзүлүп, текшерип турушат. Контроль кылышып атабыз келип, бардык эле сапаты боюнча карап атабыз. Курулуш иштери ушул жылдын декабрь айына бүткөрүлөт. Жалпы сметалык баасы 31 миллион сомду түзгөн. 36 үйдүн анан келечекте орустардын мектепчи өтпөй, ошон баардыгы жыйылып ушул жерде. Аскер прокуратурасы Кыргыз Республикасынын түзүмдүк бөлүмчөсү, мыйзам актыларынын республиканын аймагында жайгашкан аскер башкармалыгынын органдары, аскер бөлүктөрү, бирикмелери, аскердик окуу жайлары, мекемелери жана башка аскер түзүлүштөрү тарабынан так жана бирдей аткарылышын көзөмөлгө алат. Гүлмайра Майдарали кызы, Рыскелди Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. 3-анчы. Улуттук энергохолдинг ишканасы жалпы өлкө аймагындагы көчөлөрдөгү көрнөк жарнактардын, кафе, ресторан, дүкөн жана башка оюн зоок соода борборлорунун жарнактык жарыктарын өчүрүү тууралуу буйрук чыгарды. Мындай чаралар электр энергиясын үнөмдөө максатында көрүлүп жатканын ишкананын басма сөз катчысы Азамат Курамаев билдирди. Анын айтымында буйрукка мекеменин башчысынын орун басары Замирбек Кожомамбетов 27 сентябрда кол койгон. Маалыматка ылайык, аймактардагы бөлүштүрүүчү компанияларга таңга жуук жана кечкисин кыдырып, электр энергиясын үнөмдөөнү көзөмөлдөө боюнча тапшырма берилген. Электр энергиясын үнөмдөө максатында ашыкча жарыктандырууга жол бербөө тууралуу буйрук Түндүк электро, Чыгыш электро, Ош электро жана Жалал Абад электро ишканаларына да жиберилди. Азамат Курамаев өлкөдө электр энергиясын чектөө киргизилбегенин бекемдеп, жер жерлерде электр энергиясы кышкы жылуулук сезонуна даярдык көрүүгө байланыштуу өчүрүлүп жатканын белгиледи. Токтогул суу сактагычындагы суунун аздыгынан электр энергиясына жетишсиздик жаралууда. Энергетикалык коопсуздукту камсыздоо максатында быйыл август-декабрь айларында Түркмөнстандан 501,9 миллион киловатт-саат электр энергиясын сатып алуу боюнча келишим түзүлгөн. Өчүрүү боюнча иштер жүрүп атат. Булар боюнча биз эскертүүлөрдү берип атабыз. Анан бул боюнча алууктуу иш алып өчүрбөсө буларды техникалык шарт бергенбиз. Техникалык шарттарын карап чыгып, бул боюнча электр энергиясын бизди менен келишим түзгөндөр келишимдерди бузганга чейин барганга мажбур болуп атабыз. Себеби токтогул суу сактагычында суунун аздыгынан. Программабызды улантабыз. Баткен шаарында 2000 кожолукка таза суу тартуу ноябрь айында соңуна чыгат. Учурда суу эсептегичтер дээрлик орнотулуп бүттү. Соңку жумуштар жүрүп жатат. Буга чейин оңдоо иштери аткарылган 600 үйгө 24 саат суу берилген. Бирок тургундардын кайдыгерлик мамилесинен суу түтүктөрү бузулууда. Мындан улам таза суу ишканасынын кызматкерлери эл арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келишет. Баткен шаарындагы Хаджаев көчөсүнүн жашоочусу Тотукан Ибраимованын короосунда 2 айдан бери 24 саат бою суу чыгып турат. Буга чейин шаар аралап суу издеген каарманыбыз таза суу келип жашоо бир топ оңой болуп калганын жашырбайт. Жарандык милдетин сезип, ал өз убагында кранды короосуна тартып алган. Мен ар ким өзү коёт дегенден биз өзүбүз алып келип магазинден сатып келип өзүбүз койдук да мына краникти. Өзүбүз каздык турбасын өзүбүз орноттук, өзүбүз аяктан сайынтетип келип өзүбүз койдук.
өзүбүз чыгардык. Андан бир топ убакыт кичине чыкпады. Биринчи чыкты, анан ылай болуп чыкпай калды. Андан бир эки айдан бери тынымсыз чыгып атат да. Эми жакшы болду, жашообузга аябай жакшы болду, жеңилдик болуп калды. Эми мындан ары да постоянно ушундай чыгып турса дейбиз да, кышы менен тоңбой. Анан ушу суу чыгып турса элдин жашоо шарты кыйлат, жогорулай. Алдыга жылат да. Бүгүнкү күндө 600 кожолукка суу эсептегичтер орнотулуп, 24 саат суу берилип баштаган. Андан пайдаланып, көпчүлүк жашоочулар үйүнө заман талабына жараша шарт түзүп алышкан. Ысык суу да кылып алдык. Муздак суу да агат, ысык суу да агат. Мурдагыдай сутуп да боюбуз. Суу 24 саат суу агып турат. Азыр эми бардыгы да шарты бар ошондой. Каражаты бар ап киргенге үйгө. Баняга алып киргенге ошону биз өзүбүзгө камсыз кылыш керекпиз. Бизге ошол проект киргизип бергенине мына Кудайыма шүгүр, бар жок жакшы болуп атат. Тилекке каршы айрым жашоочулар кайдыгер мамиле жасап, атайын суу тартылган ящиктерди туура эмес пайдаланып келет. Мындан улам суу түтүктөрү бузулуп, анын айынан башка жашоочуларга да зыянын тийгизүүдө. Мындан улам таза суу ишканасынын кызматкерлери эл арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келет. Эгерде ана кызылга тийишип бузуп койсоңуз, штрафтар бар. Өзүңүздөргө. Өзүңөр төлөйсүңөр дедим мен деп. Анан сиздер айтасыздар, таза суу карайбы, карабайбы. Менин да күйөөм жок эле андай да, мындай да. 2000 кожолуктун чети жок дегенде 50 таси бизге күнүгө башка ортоп турат. Ушунун аркасы күнүгө, именно ушунун аркасы да. Белгилей кетсек, таза суу долбоору ар бир үйдүн короосуна суу эсептегич орнотулган атайын ящиктерди коюп берген. Андан ары сууну тартып алуу үй ээлерине милдеттендирилген. Мунун ичинде учетчик бар, вентиль бар, клапандары бар. Муну биз койгондон кийин буга таза суунун адамдардан башка эч ким тийишпеш керек. Но биздин эл өздөрүнчө суу колунан ачып ататтар, кайрадан жаап ататтар, анан колонканы койбойт. Ошонун аркасынан утечка пайда болуп атат. И эл бизге кайрылып атат. Кайра-кайра келип оңдошко бизде эч мүмкүнчүлүк жок. Ошого силерге сураныш дагы кайра. Бизге азыр 2 ай убак калды, объект тапшырыш керек. Ушул колонкаларыңар баарын алып коюшуңар керек. Өзү магазинде бул 200 сом турат болгон эле. Таттаяр. Атөлдө коюш керек, өзүңөргө моңой болот. Баткен шаарында жүрүп жаткан таза суу долбоорунун алкагында 2000 кожолукка 24 саат суу тартуу ноябрда аягына чыгат. Учурда аймактын ылдыйкы зонасында суу түтүктөрүн орнотуу иштери жүрүп жатат. Биздин иш бир аз кечеңдеп калды. Анын себеби айрым учурда бизге жашоочулар тоскоолдук жаратып жатты. Суу түтүктөрүн алып өтүү үчүн жерлерди бошотуп бербей койгон учурлар болду. Биздин ишке тоскоолдук болуп, түшүндүрүү иштеринен кийин улантып жаттык. Буюрса ноябрдын аягында баардык аймакта суу чыгат деп ишендирип кетейин. Учурдан пайдаланып бизге жумушка жардам берген жашоочуларга ыраазычылык билдиребиз. Я повторюсь, вода будет на всех участках и даже раньше. Белгилей кетсек, долбоор Европа реконструкция жана өнүктүрүү банкы тарабынан ишке ашып жатат. Долбоордун жалпы суммасы 29 миллион евроны түзөт. Биринчи этап үчүн 4 миллиону жумшалган. Кийинки этапта шаардын канализация линиясын куруу жана булганыч сууларды тазалоочу жайдагы жабдыктарды алмаштыруу каралган. Мингүл Көчөрова, Рыскелди Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Кадамжай районунун Ак Турпак айыл аймагында күрүч жыйноо иштери уртулууда. Түшүмүн жыйнаган дыйкандар кайда сатарын билбей турат. Райондук айыл чарба башкармалыгы бул боюнча сүйлөшүү иштерин жүргүзүп, маселени чечүү аракетинде экенин билдирет. Тема боюнча кабарчыбыз Бактыгүл Мирадилова айтып берет. Бул жайда болжолдо 3-4 үй бүлөнүн түшүмдөрү бар. Негизи күрүч жыйналгандан соң анын күрүчтүн кургатуу тартибине ылайык жарандар жол четиндеги ысык асфальтка төшөп кургатышат. Дыйкандар күрүчтү жол четине жайып кургатат. Атайын кургатуучу жай жок болгондуктан ушундай кылууга аргасыз. Талапка ылайык күрүчтүн астыңкы да үстүңкү бөлүгүнөн да жылуулук өтүп турушу керек. Антпесе күрүч сапатын жоготот дешет дыйкандар. Эми кургатуу маселеси бизде өтө кыйын. Мына центральный жолдун боюга жайабыз бардыгыбыз эле. Мына өзүңөр көрүп атасыңар. Бирөө келип дебилип кетиши мүмкүн же бирөө бирдеке кылып коюшу мүмкүн. Эми жай жок, айла жок. Жерге жайабыз да. Бул жерге жайгандын коркунучу эле энди бир тормоз иштебей калышы мүмкүн, бирөө үстүңө салып бериши мүмкүн. Өзүңөр көрүп баягындай мал палдырып кетип атат.
кымбаттап кетти. Күрүч ошол баада турат да, 2 жыл мурда. Ак эмгектин акыбетти кайтып, кырман данга толуп турган кезе, деген менен сатуу жагы маселе болууда. Азык-түлүктүн баасы кымбаттаса да, күрүчкө болгон баа бир калыпта турат. Буга дыйкандар эмгегибиз акталбай калат деп сарсана болушууда. Мындан улам маселени чечүү зарыл дешет. Күрүчтүн баасы өскөн жок. Бул эң бизде түшүмдүүлүккө, сапатыга, бардыгыга иштеп алдык. Мындай болуп күрүчтөрүбүз эң жогорку сапаттагы күрүчтөр болуп атат. Эң проблемабыз сатыш. Күрүчтүн баасы 1 сом дагы өскөн жок, наоборот түштү 5-6 сом. Сатыш проблема болуп калды. Эми ошол сатыштын проблемасын чечиш керек да. Муну чет мамлекетке сатыштын аракетин кылыш керек. Сүйлөшүштөр жүрүп атат. Бул боюнча Кадамжай райондук айыл чарба башкармалыгынын башчысы Айдарали Асамединов күрүчтүн баасы арзан болуп жатканы боюнча дыйкандардан кайрылуулар түшкөнүн ырастайт. Азыркы тапта сатуу боюнча ар тараптуу сүйлөшүү болуп жатканын белгилейт. Бул боюнча биз жанагы проектилер менен иштеп фасовка, упаковка боюнча иштеп атабыз. Сүйлөшүштөр жүрүп атат. Бул боюнча мисалы үчүн жана да эрте болсо керек ошол агроиндустриальный парк деп туруп ошол айыл өкмөттөрүн ортосунда 2398 гектар жерди өздөштүргөнгө аракет кылып атабыз. Ушул тапта Кадамжай районундагы 3156 гектардагы күрүч талаасынан түшүм жыйналып бүттү. Өткөн жылы аталган аймактан 10000 тонна түшүм жыйналган. Быйылкы жылы да ушундай эле өлчөмдө дан болору күтүлүүдө. Бактыгүл Мирадилова, Эрнис Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Башка кабарлардан 16 сентябрдан тартып 15 октябрга чейин Кызыл Кыя шаарында көңүл бургула балдар рейди өтүп жатат. Максаты жаш балдар катышкан жол кырсыктарынын алдын алуу жана болтурбоо. Анткени соңку убакта күн сайын жол транспорт кырсыгы катталып, тилекке каршы жаш балдар катышкан учурлар да болууда. Мындан улам түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бул боюнча аймактык кабарчыбыз Алтынай Шабидинова сөз кылат. Ушул жылдын 8 айында 38 жол кырсыгы катталып 2 кишинин өмүрүн алган. Ал эми 61 денелеринин арканда жарат алган. Өткөн жылдын ушул айына салыштырмалуу жол кырсыктарынын саны 12 учурга көп болууда. Мындан улам жол сакчылары тарабынан автокырсыктардын алдын алуу үчүн айдоочуларга түшүндүрүү иштери жүрүп жатат. Эрте менен балдар кызматкерлер мектептердин алдыга барып ошо балдарды киргизип чыгаруу боюнча, жол эрежесин сактоо боюнча атайын туруп иш жүргүзүшүп атат. Ошон үчүн урматтуу айдоочулар дагы бир жолу эскертип кайрылып кетет элем. Жол эрежесин сактаңыздар, шашпаңыздар. Балдарыңыздарды мектептерге алып барганда жолдун боюнан түшүрүп коюп эле кетпей, өзүңүздөр коштоп киргизип коюп, мектеп бүткөндө алып кетсеңиздер жакшы болот эле. Кызыл Кыя шаары 3 райондун ортосунда жайгашкандыктан шаарга күн сайын 20000 ашык унаа кирип чыгат. Жүргүнчүлөрдү ташуучу автоунаа мекемесинин жетекчилиги коомдук транспорттордун айдоочуларын кышка даярдык көрүүгө жана көзгү техникалык кароодон өткөрүү жагын тездетүүнү тапшырды. Кышка бардыңар биринчи очу таяргерчилик, экинчиден бардыңар күзгү тексмотр. Тексмотр абзатын болсун. Анан үчүнчүдөн бардыңар ушул биздин мына жол коопсуздугу боюнча мына бизде китеп бар, мына чыккан 2013 нормативдер. Мына ушул жерде бардык закон бар. Ушуга көң, ушуга баш ийбей жатасыңар. Ал арада айдоочулар да өздөрүнүн көйгөйлөрүн айтышты. Шаардагы айрым жол чырактары иштебейт дешет. Аркасынан бар свети курган эт токтогон сен бул иштейби мен көрбөппүн дейт слабый деп ого свет көңүлө көрүнбөй калат. Анан светофорлорубуздун эскилиги жеткендери бар, иштебегендери бар, коюла турган жерлер бар. Ал боюнча биз атайын жергиликтүү бийликке жана жергиликтүү көркеңешке эми кат жолдоп сунуш бердик. Иш чаранын алкагында жолду жүрүүнүн эрежелери тууралуу эскертүүлөр берилди. Белгиле кетсек, шаарда 2021 жылдын 8 ай ичинде жаш балдар катышкан 9 жол кырсыгы катталган, 15 бала жабыркап денесинен түрдүү жараат алган.
Кыргызстанда акыркы суткада COVID-19 коронавирустук инфекциясына каршы 12613 адам эмдөөдөн өттү. Бул тууралуу коронавируска каршы республикалык штаб билдирет. Маалыматка ылайык, анын ичинен 6563 адам вакцинанын биринчи дозасын, 6050 жаран экинчи дозасын алды. Өлкө боюнча жалпы 822748 адам вакцинанын биринчи компоненти менен, ал эми 617356 жаран экинчи компоненти менен эмделди. Эми кезек спорт кабарларында. Баткендик спортчу Алым Рахимов пауэрлифтинг боюнча Румынияда өткөн мелдеште 3-чү орунду камсыз кылды. 83 кг салмактагылар арасында экипировкалык түрү менен катышкан. Ага 20-дан ашык өлкөнүн спортчулары катышып, Алым Рахимов атаандаштарын ишенимдүү жеңген. Ошондой эле ал пауэрлифтингтин классикалык түрү боюнча Швецияда өткөн беттешке катыша албай калган. Белгиле кетсек, Рахимов дүйнөнүн 3 жолку, Азиянын 2 жолку чемпиону болгон. Анын эки уулу да спорттун пауэрлифтинг түрү боюнча машыгып, Кыргызстандын желегин бир канча ирет дүйнөгө таанытканд. Бүгүн жеңиш менен кайткан спортчуну Баткен шаарынын вице-мери Мансурбек Маматисаев, облустук жаштар иштери жана спорт башкармалыгынын башчысы Кубанычбек Сайкалов жана тиешелүү кызматтын өкүлдөрү жакындары тосуп алды. Эки дүйнөлүк чемпионатты жеңип коеюн деп даярдандым эле. Бирок бирөөсү ушундай болуп калды, бирөөсүн жеңип келдим. Эми быйылкы жылкы ушул жетишкендикти, ушул чемпиондук эмени мен биздеги мына быйыл каргашалуу окуя болду, эме болду, бизде жаш балдар каза болуп кетти. Мен ушулардын элесиге ушуну арнайын. Мына ушундай жагымдуу кабарлар менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Эпидкырдаал туруктуу болгону менен санитардык талаптарды сактоо өз күчүндө. Эфир аркылуу көрүшкөнчө.